Эми мындан карасаңар 12 миллиард, дагы жылдын аягына чейин ашып кетсе 1 миллиард бересиңер. Айыл чарбадагы жумуштар баары бүттү. Президент 26 миллиард акчаны бөлүп, айыл чарбасын көтөрөлү. Биздин эң негизги багыт ушул агро сектор болгон үчүн бөлдү эле. Эми муну ишке ашырбаган үчүн жоопкерчилик бирөө тартабы? Ошол акча айыл чарбага жумшалганда айыл чарба өндүрүмдүүлүгү өсүш болот эле да. Анан баягы предварительный список деп чыгарып алгандан кийин аягына чыкпайсыңарбы? Элдин талкуусуна коюп туруп, эгер чындап таза иштеп аткан фирмалар болсо, кластерди алып кете турган ошол ишканалар болсо беришиңер керек эле да. Эмне коркуп отурасыңар? Ачык кылып иштешиңер керек эле да. Ал жерде бул депутаттын фирмасы бар экен, мунуку бар экен деген элдин сөзүнөн коркуп кой деп кыймылыңар токтотуп койдуңар да. Бул деген жоопкерчилик тартыш керек бул нерсеге. Не освоение 10 миллиардтан ашык акча. Жөн эле жазылып кала берет. Бул мыйзам да бюджеттен каралып, элден канча үмүт болгон. Мына бүгүнкү күндө кластерге деген бөлүнгөн акчадан почти 10 миллиард, 11 миллиард акчаны иштетпей отурасыңар. Банктарга шылтап аласыңар. Мыйзам бул. Мыйзам дактарга үчүн ушул нерсеге жоопкерчилик тартыш керек бирөө.